Апта аягында жергиликтүү кеңешке депутаттарды шайлоо болгону турат. Буга ылайык үгүт иштеринин соңку апталары жер-жерлерде активдүү жүрүп жаткан учур. Бирок коомчулукта буга чейин мыйзамсыз иш-аракеттерди жасаган жарандардын талапкер катары шайлоого аттанып, саясий партиялардын тизмесинен орун алышы коомчулукта талкуу болгону менен эч кандай реакция болгон жок. Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөсү Узарбек Жылкыбаев мындай көрүнүштөр боюнча бардык аракеттер мыйзамдын алкагында жүрүп жатканын жана соттун өкүмү жок кылмыш иши козголгон учурда жаран талапкер болуп катышууга укуктуу экенин белгиледи. Биз мыйзам алкагында иш алып барабыз. Анан эгер соттун чечими өкүмү чыккан болсо, ал талапкерлик болуп катталбайт болчу. Ал эми соттун өкүмү жок жана иш козголгон, последствийлер болсо, алар талапкер болуп катыша берген укугу бар. Анан шайлоодо баягы эч ким мажбурлабайт да, өздөрүнүн каалоосу менен келип талапкерликке арызын беришет, каттоодон өтөт. Анан шайлоо өнөктүгү жүрүп аткан убакта кээ бирөө шайлоодон баш тартышы мүмкүн, арыздарды берип. Азыр ошондой талапкерлер бар. Мындан тышкары Жылкыбаев быйылкы шайлоо аралыктан добуш берүү менен айырмаланганын кошумчалап, учурда 9050 адам арыз жазып, онлайн добуш берүү үчүн каттоодон өткөнүн билдирди. Маалыматка ылайык, өлкө боюнча добуш берүүгө арыздарды кабыл алуу үчүн 27 пункт ачылган. Анан бүгүнкү күндө 9050 шайлоочубуз каттоодон өттү. Анын 4800'ден ашыгарагы ушу Бишкек шаарында турду. Бул деген аймактардан келип Бишкекте жашап аткандар турду. Бишкекте 4 тилкеси ачылган, шайлоо тилкеси. Ал эми аймактарда болсо ар бир областтын борборунда областтык шаарларда бирден ачылган. Калган шайлоочуларыбыз ошо областтык борборлордо бекитилген. Ысык көлдө 1500 киши экен, Караколдо, Баткенде 1050 киши экен. Ошто 800'ден ашык киши экен, ушинтип региондордо кетти. Анан алар шайлоо күнү 17 күнү ошол бекилген участкасына келип, анан өздөрүнүн региондагы талапкерлерге добуш бере беришет. Ал эми юрист Тимур Арыков жергиликтүү кеңешке талапкерлерге негизги коюлган талаптарга токтолуп, алар шайлоо комиссиясына өзүнүн документтерин тапшырар алдында так мыйзамдуу жана анык маалыматтарды берүү зарылдыгын айтууда. Мыйзам боюнча жергиликтүү кеңешке болгон талапкер 21 жашка толуш керек, 40 жарандыгына ээ болуш керек, ошондой эле толук орто билим алыш керек. Жергиликтүү ошол шаардын же аймактын мыйзам чегинде регистрацияны өтүп тургуну болуш керек. Ошондой эле мыйзам боюнча талапкерлер өзүнүн тиешелүү формадагы чет өлкөлүк жарандыгы барбы жок деген маалымат так бериш керек. Буга улай эле БШКнын мурдагы мүчөсү Атыр Абдрахматова санариптештирүү доорунда дээрлик ар бир жаран жөнүндө маалыматты базадан алса болорун, мындан улам шайлоо өткөндөн кийин талапкерлер арасында так эмес документтер, маалыматтар кокустан чыгып кете турган болсо, мамлекет уятка калат деп эсептейт. Азыр цифровизация окагында кимдин кандай мүлкү бар, ким ким менен жашайт, кимдин канча баласы бар, кимдин канча баласы жок дегендей баарын чыгарып атышпайбы? Анан ойлойм, азыр эми бул шайлоодон кийин дагы бирөөнүн ошондой так эмес документтери, так эмес маалыматтары чыгып кетсе уят эле да мамлекеткечи, өкмөткө. Анткени өзүңөр билесиңер, бизде борбордук шайлоо комиссиясы дагы, министрлер кабинети дагы, УКМК дагы ошол алдыңкы технологияларды колдонуу боюнча биз башка өлкөлөргө салыштырмалуу алдыда келе атабыз деген элге жариясы бар да. Анан кийин анын алкагында албетте талапкер катары катталганга документ тапшырылганда дароо баары текшерилиш керек да. Андан тышкары учурда жергиликтүү кеңештерге аялдарга 30% квота бөлүнгөндүгү белгилүү. Тарых илимдеринин доктору профессор Чолпон Койчуманова 30% деген күндө да жогорку жана жергиликтүү кеңеште сан жагынан ага жетпей жатканына тынчсызданды. Койчуманованын айтымында мыйзам толугу менен аткарылбай атат. Эми негизи азыр 30% квота бар. Ал азбы, көппү же аны көбөйтүш керекпи же азайтыш керекпи, бул башка суроо. Мыйзам боюнча азыр 30% квота бар, ошону аткарууга милдеттүүбүз да. Азыр ошол жөнүндө, ошону ишке ашыруу жөнүндө ошонун алдында иштешибиз керек. Тилекке каршы бүгүнкү жогорку кеңеш дагы 30%ке жетпейт. Азыркы болуп жаткан жергиликтүү кеңеште дагы 30% жетпейт. Тилекке каршы мен ойлойм, азыркы шайлоо бүткөндөн кийин дагы ушу 30%ке жетпейт ко деген бир ойдомун да.
Жетсе дагы анан биз көрүп аткандай эле жогорку кеңеште жетсе күнү дагы бара-бара кандайдыр бир шылтоолор менен ар кандай бир шылтоолор менен айымдар бара-бара азайып калып атышат да. Ошондуктан бул абдан чоң маселе бар. Бул маселе эмне? Бул маселе ушул мыйзамдын толугу менен аткарылбашы болуп жатат да. Бул эң чоң кемчилик, анткени укуктук өлкө болгондон кийин эң биринчи ушул канчалык өзүбүз колдоп, өзүбүз чыккан мыйзамдарды сактап жатабыз. Андыктан Койчуманова 30% квота сөзсүз түрдө керек экенин баса белгилеп, коомдогу маанилүү делген социалдык көйгөйлөрдү көтөрүп чыгууда аялдардын ролу чоң экенин кошумчалады. Белгилей кетсек, 17 ноябрда өтө турган 33 шаардык кеңешке 39 партия катышууда. Депутаттар 5 жылга шайланат. Айтурган Жапаркулова, Эрлан Кыдырбеков, Нью-ТВ.